жалпы көрүүчүлөргө салам айтабыз. Урматтуу көрүүчүбүз, кезектеги видеосундакы жарык көргөн турат буюрса, жалпыңыздар жагымдуу көрүп калабыз. Учурда биз кезектеги бир ишкердин ишмердүүлүгүн чагылдырганга даяр турабыз. Бүгүнкү коногубуз Кызгалдактай, Сонун кыргыз кызы Берметтин ишмердүүлүгү тууралуу баарлашабыз. Жалпыңыздар жагымдуу көрүп. Саламатсызбы, Бермет? Денсоңуз жакшыбы? Жакшы, рахмат. Аман эсенсиңерби? Жакшы, шүгүр. Силерди тааныганыма, силер менен таанышканыма бир канча убакыт болду? Бир эки айдын жүзү болуп калган окшойт. Төрт ай болуп кетти. Февралда таанышканбыз. Мына ушундай 4 ай өтүп кетиптир. Кандай ишмердүүлүк экен, анын баардыгын астыңкы мүнөттөрдө чагылдырганга даярбыз биз. Биз менен бирге болуңуздар, чогуу көрүңүздөр. Өзүңөр тааныштырып берсеңер да. Атым Бермет, Талас шаарынан болом. Талас шаарындагы номер 7-чи орто мектепти аяктагам. Ошондой эле Талас мамлекеттик университетин аяктагам. Кесибим боюнча мугалиммин. Бирок ал кесипти улантып кеткен жокмун. Кудай буюрса, балким 40 жашта, 50 жашта улантып кетиши мүмкүн, бирок азыр бизнес тармагында өзүмдү көрүп жатам. 40 жашта, 50 жашта кишилер пенсияга чыкканга аракет кылып атса, силер жаңы киресиңерби? Ошондо көптөр айтышат да, баягычы пенсияга чыгаарда барып мугалим болуп коюшат депчи, иштеп коюшат, өзүнүн кесиби боюнча иштеп көрөйүн деген баягы ойдо барып иштеп келишет депчи. Анан ошондо ой келди да менде дагычы, балким 50 жашка келгенде мындай үйдө отуруп каласың, бала чака болуп каласың, неберелүү болуп каласың, анан ошол нерсени сагынып, эң биринчи кесибиңди сагынуу боюнча барып иштеп көрсөң болот болуш керек деген ойдо. Буюрса, буюрса, эртегеси жок. Ооба. Өзүнүн ар бир нерсенин өзүнүн убагы бар да. Анан кайсы предмет боюнча мугалимсиңер? Англис тили боюнча, чет тил боюнча. Англис, чет тил. Бирок мен чынында мындай болчу да бул. 6-чы классымда эле мен мектептен чыгып эле баягы тааныштарым, туугандарыма балдарын подготовка к школе өтчүм да 6-чы классымдачы. Ай. Анан ошондо ойлончум, мен мугалим болот экен. Көрсөм, мен мугалимдик кесип бул менин жан дүйнөмдөгү кесип экен депчи. Бирок андай эмес экен. Анткени өзүмдү искусство тармагында, бизнес тармагында көрүп алдым десем болот да. Анан ошондо кыялым менен кеткен пастапам кетип барып тапшырган болчумун да мен мугалимдикечи. Искусство тармагы эмне тармак? Мен өзүм сүрөт тартам. Кичинекей кезимен сүрөт тартчум, портреттерди тартчум. Анан ал нерсени баягы мектеп убагында таштап койгом. Анан кайра баягы Москвага барганда бир эргүү алып тартып көрөйүнчү деп, анан динге кайсы искусство туура келет деп, арабская каллиграфия, эпоксидная смола боюнча мен сүрөттөрдү тартып, бир 2 жылдай тарттым окшойт. Көптөр дагы Москва шаарында билишет да, мени мындай сүрөт тартат деп билишет. Азыркы учурда урматтуу көрүүчүбүз. Интернет булактарынан же болбосо өлкөбүздөгү баягы көбүнчө орто муун, жаш муун деп деле айтсак туура болот болуш керек, кийип жүргөн кийимдери өзгөрүлбөдүбү? Анын үстүндө мен да буга чейин мына ушул Берметтин колунан чыккан, Берметтин өнөрканасынан чыккан, Берметтин сонун бир изденүүсү менен чыккан футболканы мен кийип жүрүп калчумун. Аны сурагандарга айтчумун, кайсыл дүкөндөн алганымды. Амани стиль деген бренд пайда болду өлкөбүздө. Кичинекей буюрса, келечеги кең болот болуш керек. Ошол бренд боюнча сүйлөшпөйлүбү? Ошо 2023 жылы былтыр январда сүрөт тартып жүрүп, анан кечинде сүрөт тартып аткам, сүрөт тартып бүтүп отуруп, анан ойлодум да, эмнеге мен өзүм сүрөт тартсам, өзүм дизайндарды чыгарып, өзүмдүн каалоомдогу, өзүмдүн дизайндагы, өзүмдүн оюмдагы кийимдерди чыгара албайм деген ой келип, анан эртеси эле мен Америкага бардым, партнерум бар. Өзүмдүн ошо Москвадан тапкан сиңдим десем болот, партнерум, досум десем болот. Бул кыз? Ооба, бул жактагы кыз. Анан ошого барып эле айттым, дароо ушундай иш кылайлы, кийимдерди чыгарып көрөйлү, дизайндарды мен ойлонуп табам дедим. Дароо макул болуп эле баягы Москвада обычный жумушта иштеп жүрчүк деп эдикпи? Ошодогу кирешебизди, тапкан акчабызды бул бизнеске киргизип. Чогултуңарбы? Чогулуп жүргөн акчабыз бар болчу да, ошонун баардыгын киргизип, тектирип, дизайндарды чыгарып, чыгарып баштадык десек болот. Бирок бир жарым жылдай бизде мындай киреше келген жок да. Чындыгындачы, баягы өз басына сатып коесуң, тааныштарың алып коет, тааныштарыңа белек кылып коесуң. Где-то 4 ай, 5 айдай ошондой болду. Бирок май айынан баштап августка чейин, биз кеткенге чейин, Кыргызстанга келгенге чейин жакшы кирешелер болуп, уже оптовый заказдар түшүп, Москвадагы магазиндер менен иштеше баштадык.
Анан ошол нерсе ошентип башталып кетти десем болот да. А мунун башы демек Москвада экенби? Демек, Москвадан башталган бул нерсе. А бирок чындыгында азыр досторум менен, группалаштар менен, университеттеги адамдар менен жолугуп калсам айтышат да, билесиңби сен 2-курсунда көрөсүңөр мен бренд ачам. Ана мен кийимимди кийесиңер силер деп айтышың эле го ошондо биз сен бренд ачканда биз таң калуу нерсе болгон жок депчи. Анткени билдик баягы бренд ачам деп жүрчү. Кыялы. Кыялы орундалыптыр деп. Ал эми ачканда да кандай бренд ачты? Өзүңүздөр көрүп баа берсеңиздер болот астыңкы мүнөттөрдө сөздөрдө анын баардыгын эмнени билдирет, эмнени түшүндүрөт, мааниси эмне, эмнеге мындай чыгарылган, эмне үчүн мындай дизайнда, эмне үчүн мындай өңдөрдө чыккан анын баардыгын биз айтып бергенге даярбыз. Азыр болсо мага суммасы кызык болуп атат да силер ошол сиңдиңиз экөөңүз келишип кели ушуну ачалы кели мындай деп сунуш киргизип канча сумма киргиздиңер алгачкы? Алгачкы сумма $1000 десек болот го да. Анткени ал жакта бир 45,000-50,000 эле табасың да зарплатачы. Анан ошо $1000 киргиздик ортого келип. Анан тиктире баштадык, ал жактан бир эжени тапканбыз, тиккен чи өзүнчө индивидуально. Анан ал жактан биз чынында башында Кыргызстандын рыногуна эмес, биз Россия тармагынын рыногуна чыгара баштаганбыз. Анан июнь айында жок. Кыргызстандын рыногуна чыгара баштаганбыз. Ой. Кыргызстандын рыногуна эмес, Россиянын рыногуна чыгара баштаганбыз эң биринчи кийимдерди. Анан иштеп жүрдүк, чыгара баштадык, кылып жүрдүк. Жана деп айта кеткендей, жарым жылдай биз кирешеге чыккан жокпуз. Анан август айы кетебиз дегенде бир 4 айдын ичинде жакшы кирешеге чыга баштадык. Бирок биз Кыргызстанга келе бердик. Үй бүлөлүү кандай десем болот? Үй бүлөлүк шарт байланыштуу ошолор боюнча Кыргызстанга келе бердик. Анан Кыргызстанга келгенден кийин биз сентябрь айы Бишкекке келдик. Бул жак Жалаттан болот, мен Таластан болом, экөөбүз чоң Бишкекке келдик. Бишкекке келгенден кийин баягы биз чогултуган акчаларыбыздын баардыгы уже кеткен да, кайра нолдон башташ керек болду да. Бизчи сентябрь айынан баштап нолдон баштадык да. 26,000 акчабыз бар болчу чөнтөгүбүздө. 26,000 келдик Бишкекке, 25,000 квартплата төлөдүк, 1,000 сом алды, 1,000 сомго продукт алып келдик кечинде. Анан ойлонуп жатабыз да, эми кантип баштайбыз бизнес, акчабыз да кетип калды депчи. А бирок силерде продукция бар жокпу? Жок, баары калбай калган. Эч нерсе жок. Эч нерсе жок болуп калган да. Бизде таратылып кеткен, белекке берилип кеткен, сатылып кеткен бизде. Анан отуруп ойлонуп анан баягы биздин инстаграмда в основном клиентская база Россияда да. Анан бир адам жазып калды, Бишкектемин, мен Бишкекке келгем, заказ берейин дедим эле ушундай сиршоттордо деп калды. Анан эле буйрутма берди бизге, акчасын дароо которду. Анан мен баягы дордойго барып эле алдык, сиңдим экөөбүз 3-5 штук алдык. Баягы ошо оптом баада алып келип эле жазадык. Жанында өзүбүздүн дизайн боюнча жазап футбол сиршоттордо 2 сиршотто кетти, ошо менен 3 калды да биздечи. Чындыгында сентябрдан баштап нолдон баштадык десек болот да биз кайрадачы бул нерсенечи. Анан бул жака келгенден кийин биз жок Кыргызстандын рыногуна иштешибиз керек, биз деген кыргызстандыкында дароо чыгара башташыбыз керек деп баштадык. Ошентип баягы 5 свитшоттон башталды десек болот да. Анткени кайра ошо үчөө өттү, кайра көбөйтүп отуруп биз азыркы нерсеге жетип атабыз да. Канча акча которду ошол буйрутма берген? 2,5 которгон. 2,5 миң? 2,5 миң. 2,5 миң которгон урматтуу кардары, силер куткарып кеттиңиздер. Булардын жөнүндө бир да сом калган эмес экен. Акыркы 1,000 сомуна продукт алышпа. Ушундай болот экен да. Анан көптөр таң калышат да, кайра нолдон баштадыңарбы депчи. Анан биз азыр Кудайга шүгүр, баардык жактан, финансы жактан, баардык жактан Кудайга шүгүр болуп калды. Анан айтып калабыз да, баягы сентябрда болгон кыйынчылыктарды айтып калсак, ушундайды болду силерде, силердин бизнесиңер бар эмес беле деген сыяктуу эле болуп калат да. Бирок сентябрь айы бир аз кыйын болду десек болот бул жака келгендечи. Азыркы учурда киреше канча түшөт азыр? Азыркы учурда киреше оборот бир ай. Ооба, бир айлык оборот 1,000,000 ашык болуп калды Кудайга шүгүр. Кудайга шүгүр. Бир жыл боло элек, бирок моундай болду да. Сентябрь айынан баштап декабрга чейин биз чогултук жана антип бирден кайра эле бизнеске киргизе бердик акчабызды, тапкан акчабызды чогултуп келиптип, январда биз футболка тиктирдик. Эң биринчи футболкаларыбызды тиктире баштадык кайрачы, кайрадан. Ошондо эле дароо кетти, кайра ошол акчаны киргизип отуруп, Кудайга шүгүр, февралдан баштап уже оборот 800,000 болду, анан уже 1,000,000. Сонун.
Урматтуу көрүүчүбүз, эмне жөнүндө сүйлөшүп жатканыбызды сөз түрдө өзүңүздөр түшүндүңүздөр болуш керек. Демек биз Берметтин жана анын сиңдисинин өнөр канасынан чыккан буйруса ата мекендик өндүрүштөрдү азыр сиздерге чагылдырып беребиз, көрсөтүп беребиз. Жеринен көрүңүздөр өзүңүздөр. Анан баа бериңиздер. Анда көрсөтөлү. Өзүңүздөр көргөндөй мынакей Амани брендтин эң сонун футболкаларын бир канчасын азыр көрсөтүп берели атабыз, түшүндүрүп берели атабыз. Сапатын сөз түрдө кийип көрүп, карап көрүп, алып көрүп анан билгиле, бирок ага чейинкисин биз эмне айтып бергенибизди элестеткиле. Сапаты жактан эч кандай айып жок экен. Келгиле мен түшүндүрмө сурагым келип атат да дароо элечи. Эмнеге мындай дизайн дегенчи? Дароо көзгө урнат, бүт бары суктанган, мындай элес калтырат да дароо эле. Мен мисалы буга чейин кийгем, менден бир канча киши сураган. Бул биздин эң эле легендарный футболкабыз десек болот, дизайндагы легендарный. Анткени бул жерде мисалы башында ойлоп түшүргөндө бул дизайндычы жайлоону кылсамбы, жайлоодо адамдарды кылсамбы деп ойлонуп келип, анан жок, адамдын төрөлгөндөн баштап баягы акыркы жашоосуна чейин ошону чагылдырып берейин. Төрөлгөндөн баштап бул биринчи кадамы, ата энеси бастырып жатканы, биздин бул жерде дагы биздин улуттук оюндар бар мисалычы. Кайсыл жеринде? Ат чабыш. Ат чабыш оюндарыбыз бар. Ошондой эле бози тартылган, жайлоо тартылган. Бардыгы жашап келип, адам деген бактылуулукту кайдан табат? Үй бүлөдөн, өзүнүн үй бүлөсүнөн жана динден деп эң ортосунда, биздин кабанын ортосунда, кабада Мекеге үй бүлөсү менен чогуу барган сүрөт чалдырылган да. Ошондой эле бул эс калтыр бул дүйнөдө деп турбайбы? Адам шарт эмес да, эң эле маанилүү мындай бай болуш эмес, же популярдуу болуш эмес, эс калтырыш үчүн. Бул кандай десем, орусча айтканда достойно жить и воспитать достойных детей деген сыяктуу. Туура жашап өтүш бул жашоодо. И өзүнүн аркасында жакшы инсандарды калтырыш. Ошол эле учурда достор, урматтуу көрүүчү, артында дагы мынакей эс калтыр бул дүйнөдө деген жазуусу да бар экен. 150 дедиңиз э, бул жерде эле. 150 жашоодогу болуп өткөн көрүнүштөр. Көрүнүштөр. Буну көптөр көргөндө көзүнө жаш алгандар болгондо. Анткени балким кээ биринин кыялы болгондор, мекеге ата энемди алып барам деп, бирок ата энеси жок болуп калгандыр. Же кээ биркилер баягы бул жерде бар да, ата энесинен урушуп кетип башка жака, башка өлкөгө кеткен момент бар да, ошону эстеп, балким мен ушул нерсени туура эмес кылыптырмын деп эстегендер болобу, айтор көзүнө жаш алгандар болот. Бул монтип карап отургандачы, маани өрбөй эле кийип жүрүптүрмүн, бирок мага айтканыңар бар болчу. Мен карап мындай, мен дароо ортодогу толук үй бүлөнү көрдүм, анан көзү жабылганды мен туура эле түшүнгөм. Сиздин динге туура келбейт. Туура келбейт да, көзүн ачык, көз тарткан, көздү көрсөтүү динге туура келбеген себептен көзүн жабып койгонбуз. Баардыгында эле көзүн жабык чынындачы. Аманинин эгерде сиздер кийимдерин кийип калсаңар, көзү ачык, мындай көзү менен бир да мындай сүрөт көрбөйсүңөр, бүт баарынын көзү жабык экен. Кийинкиси мына ушундай сонун футболка. Бул жерде кыргыз оймо чимелер деген китеп бар, ошодон алынып чыккан оймолордун баардык түрлөрү бар десем болот. Эми баардык эмес, кээ бир түрлөрүнөн чогултма кылганбыз оймо чимелерденчи. Ошондой эле баягы Амани деп өзүбүздүн бренддин атын жазып койгонбуз. Анткени буга чейин айтып кеткендей, дизайнды урдоо болбосун деп биз алса дагы Амани сразу. Түшүнүктүү. Мына артында дагы мына ошол эле дизайндын, ошол эле оймо чимелердин чоңураагы экен бул. Чоңураагы болот. Кыргыз оймо чимелер деген китепти алсаңыздар, ар бир чынында биздин оймо чимелердин түшүндүрмөсү көп экен да. Бирок мындай жаттап азыр айтыш көп убакыт болуп кетет да, мындай ар бир оймону айтыш. Бирок баардын түшүндүрмөсү. Сиз түшүндүрмөсүн билесиз? Түшүндүрмөсүн кээ бирлерин унутуп калдым, бирок кээ бирлерин билем десем болот. Сонун. Кийинки футболка бул мен кыргызмын. Караш, кыргызмын деген футболка экен, урматтуу көрүүчүбүз. Сонун көрүнөт экен, капкара, жайында кийсеңердир эле мындай жеңил экен аябай, э? Материалдагы. Кеземеси Турцияда да баардык Турция, анан эң эле сапаттуу кеземелерди тандайбыз биз. Анан бул кыргызмын дегенде бул жерде дагы оймо менен жазылган, байкасаңыз болот. Жөн эле жазып коебуз да кыргызмын депчи, оймо менен жазып, анан негедир мисалы мен Россия тармагында жүрүп
Россия, Москов деген футболкаларды көріп қалғанды. Ошында ойлағам, неге біздікілер қырғызым деп шығарып, ошаны ұялбастан, ондай с гордостью деп жүрбейді, орысша айтқандайшы. Анам бұның арқасында барс, барс түшірілген. Былтыр өзіңіз барыс ілі білгенде, бізден президентіңіз барсты символ Қырғызстанға қалған. Садыр Нұрғожаевич, аха. Ошында ойлай, біз барсты қойдық. Әйткені барсты көргенде, қырғызды ойлап, қырғызды білсін деп. Мысалы, бәлкім орыстар қырғызмын деген сөзді оқып түшінбей қалышы мүмкін. Мені, может, американистер, анан бирок барсты көргөндө мен ошо максатым ошону жайылтышты, чынындачы ошо дизайнды көп жака жайылтыш. Анткени мен айыны көргөндө, билем сизде деле болбойбу? Мен айыны көргөндө эми орустарда ойлойм, чынындачы. Оо, бүркүт Америка деген сыяктуу. Оо, да. Эмнеге бизди барсты көргөндө бардык өлкөлөр, а, кыргыз, түшүнүктү, аха. Сонун патриот кыз, эң башкысы урматты көрүшүз. Ар бир футболкада бул сизге ден соолук каалап турат экен, бул сизге амандык каалап турат экен. Бул жеринде баарыбыздар от болуш керек, могул жерде мындай бир нерсе кылырткан кытыштырып элечи. Ошол жеринде дайыма силерге сай кылап турган, дайыма силердин эсиңерге келип турган бул жерде аман бол, будь здоров деген өздөрүнүн брендинин жазуусу менен бар экен. Сонун экен. Бұл дағы этно ветровка десек болады, анткені ойма чимелермен шыққандағы, анан арты дару барысты көрсеңіздер болады. Бұл дағы барыс. Бізі көп түр ұшында ветровкаларды таппай қалшат кенде, баяғы чет өлкөлөргө чыгып атканда, анан ошондо бир танышымда айтып калды эле, анан ошондо ветровка сразу дару чыгарды. Эки түрү бар бізде, жайында сразу эле ысык маалда деле кийер солот, бунусу жука. Аябай жука экен. Бунусу баягы жайлоого, тоого чыкканда бираз калаңыраган кесе болот. Анан эки түздү, анан көбүнчө лимитированное количество чыкты. Бул анткени бизге кандай десем, акчасы боюнча себестоимость бираз өйдөрөк болуп калгандыктан лимитированное количество чыгарбадык, азак учурдачы. Анан байкайбыз. Кудай буюрса, кийимдин баардык түрлөрүн чыгарууга ниет коюп атабыз. Баардык шым боло, футболка, бирок ошону баардын көргөндө ошо Кыргызстандын өндүрүшү, Кыргызстандан ушундай кыз чыгарган деген. Буюрса. Кудай буюрса. Буюрса. Кыялыңарга жеткиле. Анан сүйлөшүп атпайбызбы баягы? Биз дүкөндөр менен иштешебиз, биз баягы оптом бүт баардыгын дүн баасында алып кетишет депчи. Бирок силерге Instagram баракчаңарга деле кайрылып буйрутма берсе, бирден, экиден, үчтөн дана сатып бересиңер да? Бизде чында Instagramдан сатуу, бул розничная продажа да, чындачы. Анан баягы оптом сатуу жана кызматташуу атайын номер берилет. Ошол жактан сүйлөшүп, ар бир клиент менен өзүнчө переговорлор болот. Анан өзүнчө сүйлөшөт. А так, в основном розничная продажа бизде Кыргызстанда деле көп болот аябай элечи. Эгерде жашыруун болбосо, из калтыр бул дүйнөдө футболка канча турат? $20 деп жазып койгонбуз, ошондо 1700 сом. Бул 2700 сом. Сонун. Ошондой эле айтып кетейин, биздеги кирешеден кандайдыр бир проценти кайрымдуулукка кетет. Ал менде ушундай ниетим бар болчу. Адам өлгөндөн кийин үч нерсе аркасында калат да, бул амалдары, жакшы такыва балдары, ошолор сооп иш кылса, ошондой эле мен баягы атама багыштап, буну кандайдыр бир процентин кайрымдуулукка кетирип, атама багыштап коем. Амани деп, бул мен атамдын атынан коюлган. Атам аты Аманбек. Анан көбүнчө Талас шаарында Аман деп таанышат. Атам кандай десем, универсал ишкер болгон болуш керек, анткени сваркада дагы көп жака жардам берүү көп адамдарга. Биз Талас шаарында Анар деген район болот да, ошо жакта жашайбыз. Анан кимдин кызысың деп сурап калса эле мен Аманбектин десем, Амандын кызысыңбы дешет да, көп турчу. Анан ошол нерседен атамдын аты өчпөсүн деп, анткени 3.5 жыл болуп калды атабызды жоготконубузга. Анан атамдын аты өчпөсүн деп, бул брендтин атын Аман деп койгонбуз. Анан чындыгында Аман деген сөз деле өзү жакшы мааниде да, аман бол. Аманчылык болсо, калган нерсенин баардыгына жетсе болот да адам дегенчи. Анан ошо эң эле биринчи баардык кардарларыбызга, баардык элибизге аманчылык каалайбыз, ден соолук. Самое главное, бекем ден соолук, болсо калган нерсе баардына жетип, ийгиликтин туу чокусуна жетебиз, деп айтса. Мен 2020 жылы атамды жоготкондо, мен кандай десем, өзүмдү жоготтум десем болот да. Бул нерсени анан
Өзімді жоғалттым, мақсаттарымды, барлығы өшіп қалды да бір моментші. Анан мында қарағанда еш үй болаттағы баяғы антикенесен бұға шейін пландарыңда, мақсаттарыңда келешекте сен атаң менен құрып қойғансың да уже. Атам болғанда, атам екеуіміз мендейбіз. Атам бұл жерде тұрады, мен атама мындай нәрсе қыламын депші. Анан ошол нәрсе барлығы бір момент өшіп қалды да. Анан бұл брендті ашып отқанда мен біраз өзіме келдім. Ошол нәрсені қандай десе, принимать еттім, орысша айтқандачы. Жоқ бұл адам, адам жоқ, бірақ мен атын өшірбей тұрғанда қылып, өшірбей тұрған инсан болам. Деп, бұл брендті мен ша атама арнадым. Атамның қызы болып шығам өмір бойы. Барлығы кім таныса да мені бар айтышады. Аманның қызы, атасының қызы болшы деп, анан ошо атаның қызы болып жоғалтуш, бұл аябай ауыр екен, қиын екен. Анткени чындап атаңды жоғалтқанда қыз чоңойет екен. Қыз чоңойет екен, күчтүү бола баштайт екен. Анткени мурун бир нерсе проблема болса дагы, жок атам чечип коет, атам кылып коет деген нерсе. Жоғалат екен бардык нерсечи, анан бардык нерсеге өзүң аракетиң менен кылышың керек. Неге адамдар ач көз болот дейм да? Неге адамдар уру болот? Неге адамдар баягы конкурент көрүшөт, бирөөнү аябай олуттуу көрүшөт? Эмнеге ошол эле дүйнөлүк брендтерди анчалык конкурент көрбөйт дагы жаңы чыгып келаткандарга буттосушуп анын тигилердин урдай калышат, мунусун урдай калышат. Идея урдаган боюнча сөз кылгым келип атты. Урдаттыңыз беле идеяны. Болгон учурлар мен кандай десем бизнес идея мен көп келет да мен жазып берем. Дептеримчи жазып берем, жазып берем. Анан баягы тааныштар менен жөн гана тааныштар менен отуруп калса, бирөө проблемасын айтып калат, ушинтип мен иштеп атам жумушта. Акчам жетпей атат десем мен. Ошо идеям айта калам да, ушундай идея бар, иштетип көрсөң болот. Мынча эле акча киргизет экенсиң, бир 15 000 киргизсең, ошо нерсени чыгарып, ошончо акча чыгарып алат экенсиң депчи. Анан ошондой эле учур болгон. Былтыркы 2023 жылы баягы киреше жакшы болбой жатты дедимби, жарым жылдачы. Ошол учурда бир тааныш десем болот, тааныш байкеге бир чоң эле фонддордун ээси, бирок экен аны айтсам туура эмес болот. Мен ошо байкеге айтып калдым да. Байке, мен сизге давайте футболкалар тиктирип берейин, ошондой-ошондой дизайндар менен деп мен өзүм дизайндарды тартып жөнөттүм ал нерсенечи. Ошондой-ошондой деп жөнөткөндөн кийин эле макул-макул деп жүрдү да, бошойюн бошойгондо сүйлөшөбүз экөөбүз деп. Анан эле бир эки айдан кийин карасам, ошо мен айткан дизайн боюнча футболкаларды чыгарып кеттир да. Анан бир учурда эни ичимден жаман болдум, анан экинчи учурда эни баардык нерседе жакшылык бар да Алла Тааладанчы. Значит, демек мени бир знак берди Алла Таалам. Патентте мисалы ар бир дизайныңды авторский кылып кой деген. Баардык нерседе жакшылык бар деп анчалык да жаман болгон жокмун, бирок көп учурда ошондой учурлар болот. Тааныштарым айтсам эле дароо кылып кетишет. Алардын возможно финансы жактан жакшы момент болуп калат, аларды анан кылып кетишет да. Анан бирок мен айткым келет да, мисалы бизде 6 миллион калк бар. Анан жылына жайында эле 1 миллион калк футболканы жаңыртса, бизде деген бир 20 чакты бренд бар да, жакшы брендтер. Мен билишимче ошо 20 чакты брендке жетет деп ойлойм да мында карап. Баарына жетет. Баарына жетет да мен. Мисалы, мен деле болсун деп ойлобойм, мисалы мен бир брендтерди көрүп калсам, ушу да сатса экен, анткени мен карайм да кандай адам, бала чакасы бар экенин көрөм. Ушу адамдагы тапса экен мен канча сатып атсам, ушул адамда ушунча футболка сатып, үй бүлөсүн басса экен, бунун байкуштун баласы бар турбайбы? Балалуу болгондон кийин эми үй бүлөнү багыш кыйын да, түшүнүп ошол нерселерди каалайм, баардыгын өзүмө каалаган нерсени чындыгында баардык адамдарга каалайм да. Азыркы учурда өлкөбүздөгү кызматташуу башталдыбы Бишкекте? Биздин клиентская база Россия тармагында болгон үчүн көбүнчө 10 чакты магазин менен иштешебиз Россиядан. Оптом жөнөтөбүз ал жакта, ал жака футболкаларыбыздын баардыгын. Анан Кудай буйруса бир ай, эки ай болуп калды. Бул жактагы 2-3 магазин менен иштеше баштадык. Кудай буйруса бир жуманын аралыгында бардык магазинди кыдырып, бардык Кыргызстанда магазиндер менен иштешүүгө даярбыз. Сунуштап атасыңарбы? Кээ бир магазиндерге сунуштап калсак айтышат да, эмнеге мурун келген эмессиңер? Алып алдым эле. Ооба, жок, алып алдым. Толтуруп алдым эле. Эми эмнеге мурун келбедиңер? Аябай сонун турбайбы депчи, дизайндарды көргөндө индивидуальный дизайн, авторский дизайн болгон үчүн аябай кызыгышат экен ошол нерсегечи. Анан сразу телефонумду ала алышат дагы жазышат. Анан көптөр баягы биздин брендке жазышат да, кызматташы боюнча деп
ар кайсы шаардан жашашат да, магазиндер, кичи магазиндер жашашат. Жалал-Абадтан ошондой эле көлдөн, Таластан жазганда көптөр эркек киши деп ойлошуп алат да анан. Салам алейкум, байке. Ушундай кызматташуу деп жазып мен чалып баштаганда эле кызсыңарбы дейт да. А так, кудай бирсе иштешип баштайбыз бардык магазиндер. Эмне шарттар? Эмне критерий? Анчалыкты эле критерий жок, самое главное ошого баягы көбүнчө оптом иштешебиз биз. Ошо магазиндерге оптом иштесек деген эми бул максатыбыз биздики ошо дизайнды, биздин этно оймолорду таратылыш да. Анан жайылтыш, анан ошондой эле ар бир магазин өзүнүн клиентская базасы бар, ошолорду жайылып турса биздин ошо максат биздин наценка чынында $1 да оптом баадачы. Анан ыңгайлуу эле выгодный эле болот да. Эми эки жактын тарабын карап кандай десем на взаимовыгодных условиях иштерсек болот. Бир гана ийгилик каалайбыз. Биринчи көргөндө эле ойлогом, бул бренд буюрса ийгиликтүү болот деген. Менде ушундай ишеним болгон. Ошондой эле айтканым бар болчу, мен ар тараптуу колдоп бергенге даярмын деп бүгүн маектешип чыгарып атканыбыз ушул урматтуу көрүүчүбүз. Жыйынтап берсеңер болот. Ошо чакырганыңыздарга чоң рахмат, колдогонуңуздар. Анткени эң биринчи эле Кыргызстандан бизди колдоп, бардык жактан колдоп жаткан сиз, анан айтып кетсем Азирет байке да, Азирет Усманов. Билесиздер болуш керек. Азирет байке бардык жактан колдоп, стористерине киргизип, ар дайым айтып турат. Ошондой эле элиме, жериме тынчтык, аманчылык каалайм. Анткени азыркы учурда бардык жакта ар кандай ситуациялар болуп атат, жаман ситуациялар болуп атат. Анан кыргыз элиме башкысы аманчылык, жүрөктөрүнө ыйман. Ошондой эле бекем ден соолук баарыбызга. Сонун. Анан айтып кетчү нерсе, мен баягы айтпадымбы? Атама жакын болчум, атиниме аябай эле жакынмын да чынында. Жалгыз кыз болгон үчүнбү? Анан ушул интервьюну көргөндөн кийин бардыгыңыздарды атаңыздарга, апаңыздарга чалып, ден соолугун сурап, канчалык жакшы көрөрүңүздөрдү айтып, атенеңиздерге бекем ден соолук каалап, бир кубантып коюңуздарды суранат элем. Сонун. Ооба, колдон келсе күндө чалалы, колдон келсе күндө жазалы, колдон келсе ар бир саат сайын ал акыбалын сурап туралы. Биз дагы ийгилик каалайбыз, бар болгула, аман болгула. Чындыгында бир гана кубанычтабыз, бир гана суктануу менен карайбыз бул силердин өнөр канаңарды чындыгында. Ийгилик дүйнөгө чыккыла. Кудай буюрса. Кыргызстандан чыккандагы жооп башында айткандай эле кызгалдактай кыргыз кызы дүйнөнү багындырып атат деп дагы бир сөз кылып калсак сонун болбойбу? Ооба, кудай буюрса, ошо ниетибиз бар да, ошондойчо айтып кеткендей эле башка жактан биздин кийимди көргөндө бул кыргыз кызы кылыптыр эмес, Кыргызстандан чыгыптыр. Кыргызстандан өндүрүлүп жатыптыр ушул кийимдер деген баягы баардык өлкөдө айтылып калышын каалайм. Буюрса. Буюрса, ийгилик. Мына ушундай урматтуу көрүүчүбүз. Өзүбүздүн ата мекенди көндүрүштү дайыма колдосок, дайыма жакшы сөздү айтсак, дайыма бир гана жакшы кебибизди айтып, өзүбүздүн салымыбызды коштурсак, анда сөзсүз түрдө биз өнүгөбүз, биз биримдикте болобуз, бир муштунда болобуз, астыга жылабыз, дүйнөнү багындырабыз, дүйнөгө чыгабыз. Биздин колубуздан баардыгы келет деген сөздү айткым келип турат да. Жыйынтайбыз. Кийинки маектерден көрүшкөнчө аман эсен туруңуздар.